Урматтуу коллегалар, жаңы жыл башында силерге бир видео көрсөтүп коеюн дедим эле, көңүл буруп койсоңуздар. Представьте себе, если каждый депутат нам будет в режиме там, то ли президента, то ли премьер-министра, то ли вице-премьера давать вот эти советы и требовать, чтобы мы каждую там его решение исполняли. Это же какое-то узурпация получается конституционных полномочий исполнительной ветви власти, нарушение Конституции. Каждый из них мнит себя министром, тут получает вице-премьеров, спит и видит себя то ли президентом, то ли премьер-министром. Как можно говорить о воспитании подрастающего поколения, если каждый день хамят? И каждый хам считает себя героем. Чем больше нахамил, чем больше себя показал, ну, люди, извините, с сомнительными дипломами. И каждый раз на комитете просто собрание, вы знаете, вот сидят и просто что попало говорят. Я вообще благодарен отдельным депутатам парламента, которые постоянно меня критикуют, требуют моей отставки. Чем вам не доказательство присутствия оппозиции? У нас демократия, у нас есть парламент, у нас есть очень выдающиеся депутаты, которые могут себе позволить потребовать отставки Байсалова. Я считаю, что это те, кто считает, что у нас нет демократии, вот вам доказательства. Ну, это сарказм с вашей стороны. А вообще, на самом деле, расскажите, как вы относитесь? No comment. Көңүл бургандарга чоң рахмат. Төрага айтып калды, анан азыр дагы бир топ депутаттар айтып атат да, фракциянын 10 мүнөтүн алып алып, бул жерге Кокулов чыгып, жөн эле видео көрсөтүп коюп, туруп кетип калды депчи. Эми албетте, анан замечанияны кабыл алабыз, бирок мен бир мисал менен айтып коеюн дедим эле. Эгерде сиздер мындай футбол аянтчасын элестетип көрсөңүздөр, бул Кокулов ошол жерден угловойдон топ тээп койду, штрафнойго ким киргизет деп берип койду, ниет менен ушу биздин төрага киргизет экен депчи. Шакиев, тиги Атазов Шайлообек так жана жооп берип койду, мындайча айтканда, гол киргизип койду, болду. Ошону ниети ошондой болчу, айтып коеюн дедим. Рахмат. Урматтуу Кыргыз Республикасынын элдик депутаттары, мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, урматтуу депутаттар, менин дарегиме айтылган сынды мен кабыл алам. Бул боюнча мен кесе айта алам. Мен эч качан Жогорку Кеңеш, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин конституциялык укуктары жана милдеттерине, эл шайлаган депутаттардын ыйгарым укуктары жана макамына, жалпы эле биздин мамлекетибиздеги элдик бийлик, демократияга шектик келтиргенге укугум да, ниетим да жок болгон. Бүгүн дагы бир жолу расмий түрдө, урматтуу төрага, урматтуу Нурлан Тургунбекович, урматтуу депутаттар, кечирим сураймын. Буга чейин, билесиздер, каникул учурунда бир канча массалык маалымат каражаттарында дагы кечирим сурагам.